Ушунчалык жакшадан болгула силерди ар бир чөйрө күтсүн. Силер барган жер майрам болсун. Өзүнчө эле кашкабак түйгөндөр толтурап кетип атып, шым кырасам мындай кылып алып. Алло, койдурчу дегендерчи. Үйүңө орасың, киресиң. Мына эмне кылып айтып атасың? Китеп окудуңбу, сабак окудуңбу? Балаң менен киргенде сабак окудуң деп айтпа. Ошондон улам азыр балдардын эң жаман көргөнү сабак. Эштен киресиң, сабак окудуңбу дегенде жалаңгыч көрдүңбү дегендер окуп аласыңар булар. Балаң менен ойно, бетинен сүй, аялыңа комплимент айт, жаркылы, үйгө барсаң майрам болсун, ишке барсаң майрам болсун, классыңа барсаң майрам болсун. Кайсыл жерге барба, адамдар сени майрам жыргап күтүп алсын. Бир көмүр бар, ошонун көпчүлүгүн өзү эле проблема менен жок кылабыз да, башка убакта түйүп алып, андан кемчилик издеп, мындан кемчилик издеп, өзүңө важный сезип, сен өзүңө канчалык важный сезсең, канчалык өзүңдү кыйын сезсең, ошончолук бирөөнүн көзүндө аброюң төмөндөй берет. Ушинткендерди карап, оо, кыйын экен дебейсиңер да, өзүнчө эле карасаң анан карасаң мындай бая келет, карасаң эмне ломжутуп алган деп башчасыңар турабы? Шлянга келет, шлянга келет депчи, жираф келет деп, пил келет деп аркасынан сөз кылып, ошон үчүн кичпейил болгула. Канчалык кичпейил болсоң, ошончолук сен барган жер майрам болсун. Арын карагыла, жараткан аян бергенде жакында бир жаныбарга, бир канаттууга мен тумшугуна бал берем, ал бал адамзатка шыпа болот. Деген экен бүркүт мактанып, мен канаттуулардын кыйынымын мага берет деп. Анан дагы мактанган, шумкар мактанган, кыргый мактанган бир гана ар айткан экен, мен бир кызылдап арам жүрсөм, арам учсам, өзүмдүн даражам кичинекей эле, Алла тарабынан эч кандай даражам жок, мага бермек беле деген кичипейилдиги үчүн балды арга берген экен. Ошон үчүн кичипейил эле болгула, сен жакшы, мен жаман, сен буудай, мен саман, ушундай жерде эч качан ушту болбойт. Өзгөчө жакшы турмуш курасыңар жакында, турмушка баратканда мен эркин болгондо болочок аялдардан, болочок келиндерден, болочок күйөөлөрдөн экзамен алат болчу. Кол кармашып бактын түбүндө туруп, алтыным карлыгачың канатындай кашың бар, оозуң оймоктой, мурдуң комуздай, өзүң жандардай, жүзүң пандардай, мага тийбесең өлүп калам деп үйлөнүп алтасыңар. Тийип эле койгула өлүп калам десе, азыр деле өлөт, 60 жылдан кийин болсо деле. Ошон үчүн барган жериңер майрам болсун. Адамдардын көңүлүн көтөргүлө, маанайын чөгөрбөгүлө. Колуңардан, бутуңардан, тилиңерден пайда жетсин, зыян жетпесин. Аркадан жакшы сүйлөгүлө, ал колдон келбесе жок дегенде жаман сүйлөбөгүлө. Адамдарды бириктиргиле, жараштыргыла, ал колдон келбесе жок дегенде бөлбөгүлө, жарбагыла. Тил дабайлагыла, тил деген ушундай нерсе, бир сөз менен тозоктун түбүнө түшүп кетиши мүмкүн, бир сөз менен даражаң көтөрүлүп кетиши мүмкүн.